16 апрелде жаңы 17 адам коронавирус жұқтырғандығы анықталды. Бишкек шаарында 5-өө, Ошто 1-өө, Нарында 11 адам. Жаңы катталган бейтаптардын арасынан 7 аял, 10 эркек. Жалпысынан 370 киши ооруканада, 359 оорулун абалы орточо жана канааттандырарлык деп бааланууда. Калган 11 адам оор абалда. Эл аралык өнүктүрүү ассоциациясы Кыргызстанга 12 миллион 150 миң доллар бөлмөй болду. Саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов саламаттык сактоо системасын колдош үчүн жеңилдетилген каражат берилип жаткандыгын айтты. Тагыраагы акча коронавируска каршы күрөшүү иштерине, медицина кызматкерлерине жеке коргонуу каражаттарын алууга, транспорттук камсыздоого, санитардык карантиндик постторду, лабораторияларды жаңылоого жумшалат. 12 миллион 150 миң доллардын жарымы грант, жарымы 38 жылдык мөөнөткө 0,75% менен насыяга алынууда. Ендеше бул сайт кыргыз бауырларымыздын Кыргызстан мемлекетинин тәуелсиздигине, эгемендигине калай нуксан келтиретін, кыргыз бауырларымыздың, кыргыз туыстарымыздың намысын аяққа таптайтын мақаланы қалай жариялап отыр. Кытайдын маалымат сайттары Казакстан жана Кыргызстан жайгашкан аймак мурда Цин империясына караштуу болгон деген маанайдагы макалаларды жарыялаган соң, соц тармакта бул макала талкууну жаратты. Кыргызстанда Кытайдын жери болгон деген мазмундагы макала Кытайдын Тоа Тяо Чекит.ком аттуу сайтына 11 апрелде жарыяланган. Макалада Кыргызстан Кытайдын курамында турганда абдан бай жашаган, азыр дүйнөдөгү эң кедей өлкө, ички дүң продукциясынын жан башына бөлгөндө $1000 гана тиет деп өлкөнүн экономикалык абалы дагы талдалган. Макалада Казакстанга байланыштуу маалымат бар болгондуктан Казакстан Кытайга нааразычылык нотасын жолдоду. Ал эми Кыргызстан тарап болсо унчук элек. Бул арада Кыргызстан Кытайдан карызды төлөө мөөнөтүн узартууну суранды. Кытайга карызды төлөөнүн мөөнөтүн узартуу боюнча Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков 14 апрелде коңшу өлкөнүн төрагасы Си Цзиньпин менен телефондон сүйлөшүүдө маселени көтөргөн. Ал эми Кытай тарап карызды төлөөнү кийинкиге калтырууга кандайча жооп кайтарганы азырынча белгисиз. Дүйнө дали болсо тез таралып жаткан коронавирус менен күрөшүп жатат. COVID-19 пневмония козгоочуна 2 миллиондон ашык киши кабылып, 134 миңден ашуун адам каза болду. Илдетти жуктуруп алгандар 210 өлкөнүн аймактарында катталды. Учурда вирустан эң көп жабыр тарткан АКШ болууда. Америкада акыркы 24 саатта эле 2569 адам өмүрү менен кош айтышкан. Айрыкча бул дарт Мичиган штатында көп катталууда. Бирок бул штаттын жашоочулары бийликтен кадимки турмушка кайтарууну талап кылып, митингге да чыгышты. Өлкөдө жалпы жанынан коронавирус айынан 28364 адам бул дүйнөдөн өтүп кетти. Ал эми Россиянын Мурманск облусунда 206 жумушчуга коронавирус Кыргызстандын жаранынан жугушу ыктымал. РИА Новости агенттигинин жазганына караганда, Белокаменка айылындагы Новотек Мурманск курулуш борборунда иштеген 206 жумушчу коронавирус жуктуруп алган, дагы 200 киши обсервацияга жаткырылган. Азырынча алардан вирус аныктала элек, бирок профилактикалык терапия алып жатышканын аймактын башчысы айтып берген.